Зарыл ишиң болбосо, зардалыда пок барбы дейсиңер. Зарыл ишибиз болуп келип калдык эми айдын аркасында. Кош келипсиз. Ал акыбалыңардан кабар алалы деп, жашоо турмушуңарды көрөлү деп, анан келерки жылы жол баштап, жол салып берели деп атабыз. Кенен кесир жүрүп кеткенге деп, ошолорду көрөлү деп эле келип калдык. Бүгүн кичине убакыт боло калып, дем алыш күнү ошол. Рахмат, рахмат. Жалал Абадка келдим эле кечээ, ошондон бери бияка тие кетейин деп. 4 жылдан бери көкүрөгүмдө турат ушул зардалы. Мурун эле келсем болот элем, бирок билесиңер, мамлекетте аябай көп проблемалар, мындан башка проблемалар бар болчу да орчундуу. Эми кичине анын баары бүтүп, жакшы жолго түшүп, иретке келип, тартип орноп калды дагы, анан кичине эми мына колубуз бошоп калган убак. Анан ошо силерден кабар алалы деп келип калдык анан. Кандай турасыңар анан? Жакшы, жакшы. Жакшы элеби? Жакшы турабыз. Кышты кандай өткөрөсүңөр анан? Кыш Кудайым өзү өткөзөт да, жеңилдикти берет. Светиңер жок э биякта? Жок, свет жок. Суу бар экен да, бул жерге мини ГЭС салсак болот турбайбы? Болот, болот. Ушундай. Кудай буюрса, анда мини ГЭСти да тапшырып кетем мен анда. Мына министр турат, транспорт. Жолду. Февраль, марттан баштап баштайт буюрса. Февраль, марттан баштап мына губернатор экөөнүн мойнунда жолду. Жарайт. А ГЭСти болсо, мини ГЭСти болсо, мен барып кеңешейин, кандай кылып салат экен, канча мегаватт керек экен. А, барбы? А, вот как раз мына. Экен, Ибраим жокпу? Ал келбей калды. Бул жерге пландаштыргыла, жанакы створ сурап жүргөндөр менен сүйлөшкүлө дагы, бирөөнө салдыргыла. Салдырып, бирок линия канча бияк алыска? Бул жер линия жалпы жол менен тартап турган болсо, бир 12 километрге чакырым болот. 12 километр, а? Анда кичине чоңураак ГЭСтер салынса, анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен да. Реверсивный кылсак болот да. Тартса болот. Болот. Жеңил эле. Аны пландаштырып коебуз, баардыгы уже даяр. Долбоорлорун ишке киргизип, уже схеманы даярдап койдук. Вот мынакей, эми буюрса, муну дагы бүтүрөбүз анда. Жана сурап жүргөндөргө азыр талашып атат го ГЭС салгандар. ГЭС салам деп бизде азыр 4 жылдан бери талашып атат. Биз баардык шарттарды түзүп бергенбиз ГЭС салганга. Мурда мыйзам боюнча ГЭС салбайт деп салдырбай коюптур жеке эле, жеке жактарга. Тыштан келген инвесторлорго биз алардын баарына шарттарды түзүп берип, көрүп атасыңар, акыркы 2 жыл, 3 жылдан бери уже алдын ача баштадык азыр. Быйыл дагы ачабыз, жаңы жылга чейин. Эмдиги жылы чоң-чоң ГЭСтерди ачабыз. 25тин аягында Куланак ГЭСи бүтүп калат. Ал 100 мегаваттан 168 мегаваттка чейин. Жакшы. Кана, дагы эмне суроо талаптарыңар бар башка? Урматтуу ажобуз Садыр Нуркожоевич, сиздин Зардалыга келишиңиз бизге Зардалыга ооматтын келиши сыяктуу сезилип жатат да. Бизге мындай элден кабар алып, атайын эл менен жолугушууга келген биринчи ажобузсуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кош келипсиз биздин элге. Биздин кыргызда мындай бир сөз бар да: «Падыша кудай эмес, кудадан жудай эмес», — дейт. Мына сиздин бутуңуз биздин ыйык жерибизди басып турат. Кудай кааласа, оомат келет. Мына биздин элибиз ушу кадимки нойгут эли, кыргыздын эң байыркы урууларынын бири, Манасты чыгарган эл. Анан ушул жерге келип, сиз көңүл буруп келгениңиз үчүн чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мен Ала Тоо программасын күнүгө көрөм да, себеби канчалык көргөн сайын күнүгө дагы бир жаңылык, күнүгө бир ачылыш, күнүгө бир курулуш же бир ушундай. 4 жыл мурун баштаган иштерибиздин мына үзүрүн эми көрүп атабыз былтыртан бери. Мындан ары эми только ачылыштар боло берет. Азыр салынып атканы да бар, жаңы салынып атканы, бүтүп калганы да бар, ортолоп калганы да бар. Эми мындан ары кете беребиз. Кудай кааласа, иштериңиздерге ийгилик болсун. Биздин кыргыздын Кудайга арызы жеткен экен да. Ушу көп адамдар тилеп жүргөн да, бизге бир жакшы президент бергин, биз да элге окшоп өнүгөлү деп. Мына сиз келгенден бери ушу өзгөрүш башталып калды да, мына көрүнүп калды. Мына бул бир жетишкендик да, бул элдин бактысы. Өзүң уурдабасаң, башканы уурдатпай койсоң, казына толот экен. Казына толуп атат, анан иш жүрүп атат. Бул күндөрдү сиздерге, сиздин командаңызга Алла Таала оомат берсин, элибизге тынчтык, бейпилдик берсин. Ушу өнүгүү жолунда кете берели, Кудай кааласа. Бизге тарых жаңыланып атат. Бул алтын өрөөнүбүзгө биринчи президенттин келиши, биринчи кадам түшүшү. Кудай кааласа, биз дагы, мына, жазуучуларыбыз бар, тарыхта китебибизге сиздин эмгегиңизди баалайбыз мына командаңыз менен. Рахмат. Бизге эң аба менен суудай жол керек болуп атат да, мына. 2 жыл, 3 жыл мурун эле тапшырма бергем, изучать эткиле канча деп. Анан Минтранс анда башка эле, баягы ким, Өсөев болчу, ада келип кеткен. Келип кетип айткан, эки полосалуу кылганга болбойт экен, опасный экен, бир полосалуу кылсак болот экен деп. Ошондон бери, 3 жылдан бери эле тапшырма бар. Эми мына, эми кудай буюрса, февраль, марттан баштап баштайсыңар эми. Рахмат. Анан эме, энергетик, сен канча каскад ГЭС курса болот экен? Бул жерде үч каскад. Үч каскад канча мегаватт? Ылдыйкысы 28 мегаватт деп пландаштырып атабыз. Оо, анда чоң экен да. Чоң суу келгенде, ооба. Бул жерде суунун эме көлөмү. Үчөөнөн биригип 28би ошондо? Бирөөсү азыр. Бирөөсү эле. Бирөө. А экинчиси, үчүнчүсү? Экөөнүн аны бир аз азыраак, 20, бир 50-60 общий болот. Ой, анда деген тартканга тиги выгодно экен да анда. Ооба. То есть өзүн өзү актайт экен, биякты обслуживать этет, плюс еще бияка кошуп берет. Ошондо айтканда, реверсивный берсе болот да, электрден алып да берсек да болот. Болду анда, силер министр экөөң бияка ошол реальный эмелерди тарткыла бул жерге анда, инвесторлорду өзүңөр жетелеп келип неме кылгыла мындай. Анан долгострой болуп калбасын, бат эле бат баттан, бат баттан кургула. Азыр андай мини ГЭСтерди 1,5 жылда куруп коюп атпайбы, 2 жылда. Азыр үч инвестор келди, бирөөсүнө уже биз жерди бөлүп бердик, ал себеби уже өзүн көрсөтүп, үч коргондо. А болду, бергиле ошо. 31 салган августка салган эле инвестор салат. Ага уже участок. Бирөөнү бүтүрүп ишке берди, туурабы? Ооба. Анда ошого бергиле. Үч коргондо бүтүрдү 31-август. Болду. А тиги линияны болсо өзүлөрү тартат болбоду же силер Минэнергетика тарта турган? Линияны азыр бул жерде 10 киловольт биз тартып беребиз, бирок ал линиядан электр энергия өндүрүп чыгарыш үчүн чыңалуусу бийигирээк керек. Ал жерде жок дегенде 110 киловольт кийин тартып чыгыш керек кошумчачы, себеби бул жерде чоң мощность. То есть болуп. Канча убакытта бул жерге салып бүтүп, бияка кошсоңор болот экен? Жол бүтсө, биз жол менен параллельно 1-2 айда эле бүтүрүп беребиз 10 киловольттук линиянычы. Ондукту? 10 киловольттук. 1-2 айдын ичинде эле коюп, ондукту бересиңер уже. Жолдон кийин. Бияка бересиңер, анан ондуктан калганын тияка кошсоңор болот, ашканы тияка кетет. Алып турсак болот, бирок Анда запятая. мейли, жолду сен где то күзгө чейин бүтүп коесуң да. Кудай буюрса, биз Февралда баштасаң. Быйыл эле баштайбыз деп атабыз бул жерде. А быйыл эле, азыр февралды күтпөй эле. Бияк кар түшпөйт да, Кар же? андай эле түшпөйт. Түшөт, андай түшпөйт. Андай Ну, түшпөйт. көргүлө только, бирок эме болуп калбасын да, тиги иштеп аткан балдарды дагы неметип албагыла, техника безопасностун карагыла, анткени кар түшсө, суу болсо, неме болуп калат да, жылуучулук болгондо деп аткам. Мейли, быйыл баштасаңар, андан беш бетер жакшы, чтоб баягы эмелер келип, бияка салганга жол ачып беришиңер керек да силер. Ошону азыр. Болжолуң менен канча убакытта бүтсөң болчу да экен жол? Бир жыл. Бир жылбы? Бүт мына жардырып кетиш керек экен да, таштар, таш. Только таш. Анда сен быйыл бүтсөң, эмдиги жылкыга экен да, анда аркы жылы эме болот экенсиң. Ооба, жол ачылат да, ошондо жабдууларын алып келип, баардыгын. Так, сен анда 25 аягын бүтүп берсең, 26да сен. Ага чейин биз проектирование бүтүрүп коебуз да баарын. Проектир материалын да даярдап, даярдап. Бүт баарын, оборудованияларын алып келип койсоңор, бат бат эле болот. Мына энергияны кудай кааласа чечип бердиңиз, жолду дагы чечип бердиңиз, рахмат. Биз сизди ушул саясатыңызды колдоп келе жатабыз. Кичине айыл болсок дагы, ушул айылда бир кичине көйгөйүбүз бар, шуну суранып, энелер, мына эжелер суранып атат. Как мен делегат катары курултайын ушул жеткизсең, мына өзүңүз келип калдыңыз. Адам башта ысык суук болот экен, өлүм житим болот экен. Ушу бир кичине эле бир мегакомдун бир эмеси куруп берсе, WhatsApp аркылуу байланышып, айыл менен байланышып, центр менен байланышып турсак деген. Макул, Азамат, эсиңе алып койчу, сурачы, мегакомдон алып келип койгула. Ушу жетекчилерибизди, элибизди эки дүйнө бактылуу кылган, баштарга бакыт, иштерге ийгилик, жүрөктөргө иман берип, кандай жакшы ой максаттары болсо, баардыгын ишке ашырышка өзүң жардам бергин, Аллахым. Согуш отудан өзүң сактагын, Аллахым. Ушул элибизде аман эсен ушул жакшы жолго баштаган ушу ажобузга дагы, үй семьясыга дагы Алла Таалам тынччылык, аманчылык, апааттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар бирахматика я ак жол, ийгилик, баракалла. Мейлиңиздер, жакшы, жакшы. Жолдашканы дагы келип, кудай кааласа. Жолдашканы келип.